Ош облусунун Араван районунда ок атуучу курал колдонгон 269 мергенчи каттоого алынган. Алардын катарында Керметоо айыл өкмөтүнүн тургуну Адылбек Матисманов 25 жылдан бери курал сактап келет. Ал айыл четинде жашагандыктан мал жандыктарын жапайы жырткычтардан коргоо үчүн ок атуучу курал колдонууга аргасыз. Афган согушунун катышуучусу куралды сактоо, колдонуу эрежесине өзгөчө көңүл бурарын айтат. 4 козуму бир неме кылып атканда ошондо колдондум, ошо бир чоң өзүбүздүн эле ушу айылдын иттери окшойт. Ошо иттерге колдондум. Ошондо бир көрдүм да. Өзүбүздүн иттердин кол салганын. Андан башка ошо чөбөрө жапайы жырткычтардан. Кутушага сактап өзүбүз сейфке ошолордун айтканындай кылып сактап койгонмун. 10 жылдан ашып калды. Баламкы быйыл алды, 1 жыл болуп калды. Эми мурунтан ошол фермер хозяйство болгондон кийин ошону колдонуп жүрдүк. Ок атуучу курал колдонгондор укук коргоо кызматкерлеринин көзөмөлүндө. Ош облустук ички иштер башкармалыгы 24 декабрдан баштап ок атуучу куралдар менен коштолгон кылмыштарды алдын алуу, коомдук тартипти камсыздоо максатында арсенал аталышындагы иш-чарасын өткөрүүдө. Анын алкагында курал колдонгон жарандардын үйлөрүн кыдырып, түшүндүрүү иштери жүрүүдө. Курал бар мергенчилерди текшерип азыр жүрөбүз. Бул жерде Керметоо айыл өкмөтүндө 30 охотник бар. Охотниктердин куралдарын сактоо эрежелерин, мөөнөттөрүн, уруксат берүү, куралдарды жаш өспүрүмдүн алыскы бөлмөдө сактоону, ошону менен эле бирге курал жарактан кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча иш-чаралар өткөрүлүп жүрүп атат. Анан кийин куралды кармаган мезгилде дагы ошо аттап турган мезгилде да аябай ошо коопсуздукту жакшы караш керек. Себеби дегенде ошо нерселерди байкабай атып алышы мүмкүн да. Ошон үчүн ошону кайсы жаныбар, кандай нерсе так таанып туруп атканы жакшы болот. 30 декабрга чейин арсенал ыкчам алдын алуу иш-чарасынын алкагында 600гө жакын ок атуучу курал колдонгон мергенчилер текшерилди. Натыйжада ок атуучу куралды сактоо жана кайра каттоо эрежесин бузгандыгы үчүн 23 жаранга протоколдор түзүлүп, аларга карата 39 000 сом айып салынып, анын 12 000 өндүрүлгөнү маалымдалат. Майрамдарга карата ошо ок атуучу курал менен эл топтолгон жерге барбоосу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Андан сырткары ошол жардыруучу заттарды сактаган мекеме уюм ишканалар бар. Алардын ошо сактоо эрежелерин, коопсуздугу боюнча көздөн өткөрүлөт. Ошондой эле бүгүнкү күндө жалпы Ош облусу боюнча 1000ден ашуун колунда курал жарагы бар мергенчилер болгон болсо, азыр бүгүнкү күндө ушул аптада 600гө жакын ошо мергенчилердин үйүнө барып, ошол сактоо эрежелерин көздөн өткөрүп чыгышты. Ош облусунун аймагында автоунаалар менен мыйзамсыз ок атуучу куралдарды, ок дарыларды жана жарылуучу заттарды киргизүүгө жол бербөө максатында 1636 кирип жаткан автоунаа, 2065 үй ээлери, 13 соода саатык базарлары, 3 мейманкана, 3 көңүл ачуучу жайлар текшерилген. Белгилей кетсек, арсенал ыкчам алдын алуу иш-чарасын өткөрүүгө бар болуп 478 кызматкер тартылган. Асел Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош облусу.